сергек жашоо подкаст витаминдер биздин организм үчүн канчалык маанилүү адам эмнеге витамин ичиши керек витаминдерди ийне аркылуу алуу эмне үчүн кооптуу витаминдин сапаттуу же сапатсыз экенин кантип аныктаса болот чачтын түшүп бетте тактын пайда болушу витаминдерге байланыштуубу же башка да себептери барбы жалаң гана жер жемиш чөп жардан турган диеталар кандай кесепеттерге алып келиши мүмкүн витамин жетишпей жатканда организмде денеде кандай өзгөрүүлөр болот бул жана башка суроолорду сергек жашоо подкастында талкуулайбыз микрофондо санжи туйтунова бүгүнкү коногум доктор бекжан турабеков биздин маектештин жакында эле витаминдер тууралуу чындык аттуу көлөмдүү китеби кыргыз тилинде жарык көрдү бекжан андан тышкары медлит аттуу тиркеме ачкан социалдык тармактар аркылуу дагы агартуу иштерин жүргүзүп келет бизди аягына чейин угуңуз кызыктуу пайдалуу маалыматтарды аласыз деп ишендире алам бекжан мырза саламатсызбы биздин студияга кош келипсиз жакында эле сиздин витаминдер тууралуу чындык деген китебиңиз жарык көргөнүн уктук көлөмдүү эмгек болгон экен ушул китепти жазууга эмне түрткү болду ушул тууралуу бир аз азыноолак маалымат бере кетпейсизби алгач сиздин сурооңузга жооп берүүдөн мурун кыскача өзүм тууралуу айта кетейин менин атым бекжан турабеков өзүм кыргыз мамлекеттик медициналык академиясынын бүтүрүүчүсүмүн ошондой эле академияны бүтүргөндөн кийин өзүмдүн практикалык квалификациямды чет өлкөлөрдөн тактап айтканда турциядан россиядан жакшырткам анан азыркы учурда соц тармактар аркылуу активдүү түрдө элдин сабаттуулугун жакшыртуу менен алектенип жаткан учурум бул китепти жазуума эң негизги түрткү болгон нерсе ушул элдин суроо талабы витаминдер боюнча өтө көп болду анан эл ушул туура тастыкталган маалыматка айрыкча кыргыз тилиндеги тастыкталган маалыматка муктаж болуп турган үчүн ушул китепти жазууга туура келди бир жылга чукул убакыт кетти бул китепти жазуу үчүн негизи бул китептен мурунку экинчи бөлүгү да бар болчу анысындагы маалыматтар бардыгы жаңыланып акыркы эки миң жыйырма төртүнчү жылкы гайдлайндарга клиникалык изилдөөлөргө таянылып андан кийин гана мн бул китеп жазылып чыкты сизге адис катары суроо бергим келет эмнеге адам витамин ичиш керек негизи биздин организм түрдүү макроэлементтерден жана микроэлементтерден турат бул биздин организм үчүн өтө маанилүү болгон элементтер ошол макроэлементтердин бир түрү анын ичине эмне витаминдер да кирет да анан биздин организмибизде витаминдердин орду өтө чоң биздин макул эндокриндик системабыз болсун булчуң сөөк системабыз болсун тамак аш сиңирүү системабы деге койчу баардык биздин организмибиздеги системалардын идеалдуу иштөөсүндө витаминдердин орду өтө чоң бирок бир нерсени эске алыш керек негизи көпчүлүк учурда адам баласы баардык витаминдерди тамак аштардан алабыз да көпчүлүк учурда биз жеген тамак аштарда бизге керектүү витаминдер толук кандуу бар анан кээ бир ғана болып, ошол учурда витаминдер жетишпей қалғанда, конкрет түрдө лабораториялык анализдердин негизинде тастықталғанда, мына ошол учурда гана адам эмне кылыш керек экен витамин ичиш керек башка учурда биз бардық витаминдерди эмне тамак аштардан алабыз менин китебимдин эң негизги асыл мааниси дагы мына ушул адамдарды тамак аштан витамин алууга тура тамактануу менен витаминдерди толуктоого негизделген да анан витаминдерди кээ бир учурда гиповитаминоз витаминоз деген абалдар болот булар конкреттүү түрдө патологиялык абалдар качан биздин организмибизде витаминдердин сиңимдүүлүгү начарлап же болбосо биз витаминдерди тамак аш аркылуу ала албай калганда конкрет түрдө биздин организмибизде азайып кетет витаминдер бул учурду сөзсүз түрдө дарыгер лабораториялык анализдер менен тастыктап андан кийин конкреттүү түрдө дозаны аныктап андан кийин гана адам витамин ичиш керек витамин биз иче турган абал көрсөтмө менен конкреттүү түрдө лабораториялык анализдердин негизинде гана эмне биз витамин ичишибиз керек ошол эле маалда адам баласы ооруп калганда дагы суук тийип дарыгерге көрүнөт го ошол маалда дагы укол түрүндө да жазып беришет го далилденген медицинанын негизинде карай турган болсок витаминдерди айрыкча укол жазып берип мисалы вена аркылуу болобу же жамбаш аркылуу болобу адамга саюу бул өтө кооптуу болуп эсептелет да негизи токсон беш пайыз учурда сайылбаш керек укол качан сайылат качан өтө баягы витаминдердин жетишсиздиги критикалык деңгээлде түшүп калганда анан сайылыш керек анан бизде эми баягы витамин б шести алып койсоң жакшы болот анан витамин сыны грипп ә, болуп атканда ичип койсоң жакшы болот деген бул жөн эле баягы түшүнүктөр калып кеткен бирок далилденген медицинанын негизинде карай турган болсок булардын эч кандай бир клиникалык изилдөөлөрдүн негизинде тастыкталган эч кандай орду жок ошондуктан жөн эле ушундай манипуляцияларды жасоо ушундай ыкмаларды жасоо бейтапка ашыкча болуп эсептелет эл аралык деңгээлде мисалы чет өлкөлүк далилденген медицинанын негзинде иш алып барган эч качан мындай кадамдарды жасабайт жөн жок адамдарга витамин сая бербейт жөн жок түрдүү уколдорду сая бербейт азыр мисалы көпчүлүк учурда маркетинг кылып баягы витаминные деп баы иммунитетиң жакшырат деп эле жөн жок эле сайып атат тилекке каршы көпчүлүк учурда мындай манипуляцияларды жасоо адам баласына пайдасынан караганда зыяны көбүрөөк антибиотик менен кошо витаминдерди да жазып берет го ал деле врач да мисалы бак саткан фирманын өкүлү эмес медициналык академияны бүткөн врач муну кандай деп түшүнсө болот э негизи ар бир врачка бейтап кайрылганда врач кандай гана нерсени жазып берип атса сөзсүз түрдө бейтап сураш керек бул витаминди мисалы эмненин негизинде жазып берип жатасыз бул витамин менин организмиме эмне үчүн керек менин организмимде чын эле ушул витамин жетишсиз болуп атабы же бул витамин менин организимимде кайсы бир препарат үчүн кофактор деп коет да кээ бир учурда витаминдер бир препараттардын сиңимдүүлүгүнө таасир бериши мүмкүн же ошол кофактор катары мага жазып берип атасызбы деп уже ар бир бейтап конкреттүү түрдө сураш керек анан бизде көпчүлүк учурда ошондой витаминдерди алганда адам кээ бир учурда врачтарыбыз дагы өзүнүн баягы профессионал экенин далилдеш үчүн дагы ушундай временный эффект бере турган ушундай витаминдерди сунуштап койгон учурлар өтө көп кездешет анан аны алып койсо бейтап өзүн убактылуу жакшы сезет а бирок тилекке каршы бейтаптын боору эмне болуп атат анын бөйрөгү эмне болуп атат жөн эле көрсөтмөсү жок витаминдерди сунуштай берүү айрыкча саюу бул чынында кооптуу нерсе бирок биздин элде ушундай түшүнүк бар болуп калган витамин бул эч кандай зыяны жок нерсе витаминди каалагандай сайдырсаң болот каалаган учурда сайдырсаң болот каалагандай ичсең болот ошондуктан витаминден эч коркпош керек витамин жалаң гана пайда берет деген түшүнүк пайда болуп калган бирок бул эң туура эмес түшүнүк деп айтат элем себеби дегенде жөн эле гипотезалардын негизинде негизделген түшүнүк а бирок далилденген медицинада бул түшүнүк туура эмес болуп эсептелет ошол дарыгерлер жазган дарылардын тизмесинде сөзсүз бир эки бак болот да албетте алардын баасы дагы ошого жараша кымбат деле болот мисалы сегиз жүз тогуз жүз сомд бактар болот аны дагы кайсы бир фирманыкын гана алгыла деп жазып берет да негизи эле витаминдердин ошо сапаты жагынан бири биринен айырмаланабы же баары эле окшош болобу витаминдер эч качан баары окшош болбойт азыркы учурда негизи витаминдерди чыгаруу өтө жеңил ошондуктан оңду карасаң деле витамин чыгарган адам солду карасаң деле витамин чыгарган адам бирок биз витаминдердин сапаттуу же сапатсыз экенин кантип аныктайбыз деген суроо бар бул суроого жооп берүү үчүн мен мынтип айтам бир миң тогуз жүз кырк алтынчы жылы америкада атайын ушул витаминдерди көзөмөл кылуу боюнча энесфи деген бирикме курулган да атайын бул ушул витаминдерди бактарды түрдүү кошулмаларды сапатын изилдешип 130 отуздан ашык өлкөдө булар өздөрүнүн ишмердүүлүгүн жүргүзөт америкада негизи эң илгерки эң популярдуу баягы организация болуп эсептелет эгер ошол бирикме конкреттүү түрдө кайсы бир витаминге өзүнүн сертификациясын бере турган болсо энеси сертификат деп коет ошондой бериле турган болсо анда биз ал витаминдин эффективдүүлүгү жагынан эмес сапаты жагынан жакшы деп айтсак жаңылышпайбыз да бирок энеси сертификаты бар витаминдер биздин рынокто өтө саналуу ашып кетсе онго жетпеши мүмкүн жадакалсачы көрдүңүздөрбү ошондуктан кандайдыр бир витамин ичүүдө кандай гана мактабасын аны кандай гана компаниянын колбосун айрыкча мисалы сетевиктер ошентип врачтардын башын айлантып алдап коюп атат мына ошондой нерселерге алданбай эгерде витамин ичүүгө муктаждык болсо врач конкрет түрдө сен витамин сөзсүз түрдө ичишиң керек деп айткан болсо лабораториялык анализдер менен тастыктап берген болсо анда адам сөзсүз түрдө н сертификаты бар витамин колдонуш керек негизи эле витаминдерге кайрылсак адамга эң керектүү витаминдер кайсылар ошо баарын эмес эми эң керектүүлөрү кайсы бир негизи көптөгөн клиникалык изилдөөлөрдө адам баласы макул ал жаш бала болобу макул ал чоң адам болобу эң негизги иче турган витамин бул витамин д болуп эсептелет холи деп коет мынакей ушул витаминди адамдар сөзсүз түрдө профилактикалык дозада ичип жүрүш керек сөзсүз түрдө анализдердин негизинде текшерип эгер лечебная дозировка керек боло турган болсо анда лечебная дозировкада ичип сөзсүз түрдө жүрүш керек себеби дегенде көпчүлүк учурда азыр айрыкча кыргызстанда витамин днын жетишсиздиги менен жабыркагандардын саны өтө көп мисалы мага кайрылган ар бир бейтапты изилдегенде ар бир бейтапта витамин д жетишсиздиги бар витамин днн жетишсиздиги дагы биздин организмге өтө көп таасир берип коет биздин организмибиздин функциясына таасир берет ошондуктан ушул витаминди чоңдор дагы жаш балдар дагы эгерде нормада болсо профилактикалык дозада эгерде нормада эмес болсо лечебнай дозировкада ичип жүрүш керек витамин дны баягы кальций менен чогуу ичиш керек деп айтып жүрүшпөйбү негизи бул туура эмес себеби дегенде кальций көпчүлүк учурда биздин организмде нормада болот эгерде биздин организмибизде кальций аз боло турган болсо анда сөзсүз түрдө биздин жасай турган кадам биринчи витамин дны нормага келтиришибиз керек себеби дегенде кальций эч качан витамин д жок сиңбейт эгерде биз мисалы кальций менен витамин дны бирге ичип ала турган болсок бул дагы кальцийдин сиңимдүүлүгүнө тес таасирин бериши мүмкүн ошондуктан эң алгач биздин жасай турган кадам витамин д ны нормага келтиребиз нормага келген соң эгер кальций жетишсиздиги бар болсо -да андан кийин гана кальций ичиш керек бирок токсон тогуз пайыз учурда адамда кальций жетиштүү болот анан кальций ичиш керек сөзсүз түрдө кальций өтө маанилүү сөктөр үчүн маанилүү деген сөз бул жөн гана маркетинг жолу менен таратылган ойлор мисалы кыргызстан баягы деңизден алыс көпчүлүк элибиз балыкты күндө эле жебейт д витамин ошо балыктын этинде болору айтылып жүрбөйбү башка кайсы тамактардан алса болот д витаминге эң бай азыктарды айта турган болсом бул боор болуп эсептелет сүт болуп эсептелет жумуртка болуп эсептелет айрыкча биз көп колдонгон азыктардын ичинен эт мисалы витамин аябай бай мына ушул азыктарды көп колдонсо витамин дны жеткиликтүү деңгээлде ала алат куурубай жеш керек кууруп деле жесе болот эч кандай маселе жок эгер сары майга кууруп жей турган болсо эч кандай анын зыянчылыг эч нерсеси жок күндө көбүрөөк жүрүш керек баягы д витаминин күндүн нурунан да алса болот деп баягы жаш балдарга кеңеш беришет эмеспи ооба негизи күндөн алса болот бирок күндөн алыш үчүн жарым жылангач болуп бир төрт беш саат эшикте жүрүш керек болот да ошондо гана балким адам баягы күнүмдүк керектүү витаминдин дагы толук эмес жарымын алышы мүмкүн бирок тилекке каршы азыр биздин заманда андай кылуу мүмкүн эмес себеби дегенде азыр баарыбыз жашаган жерибиз деле үй болуп калды башка жактарда деле мисалы балдар деле мурункудай көп эшикте ойнобой калды ошондуктан көпчүлүк да жетишсиз болуп атата бирок күндөн дагы албетте алынат витаминдер биздин терибизде синтез кылынат бирок экинчи чети катуу күйүп калуу да мүмкүн да э ооба катуу күйүп калып ультрафиолетовый нурлар таасир берип анын айынан рак оорусуна да кабылып калышы мүмкүн ошондуктан күндү туура колдонуу да бул өтө маанилүү да атайын чыга турган убактар болот мисалы кээ бир адамдар болушу мүмкүн мен витаминди алайын деп баягы ультрафиолетй нурлар өтө катуу тийип турган учурда чак түштөрдө чыгып алышы мүмкүн бул тилекке каршы витамин албай эле тескерисинче организмди талкалайт да бирок дагы бир жолу айтып кетейин күндөн адам беш саат жарым жылаңач болуп жүрсө деле алуу ыктымал жана айтып кеткендей элүү пайыз эле болушу мүмкүн да айтып калдыңыз эгер д витамини жетишпесе организмде кандай өзгөрүүлөр болот витамин д жетишпесе эң алгач эле ушул булчуң сөөк системасында түрдүү маселелер болушу мүмкүн себеби жана айтып кеткендей витамин д организмде жетишсиз болсо кальций сиңбей калат ошондой эле биздин организмибизде витаминды зат алмашуу процесстерине да түздөн түз катышат биздин мисалы жеген тамагыбыз жакшы сиңбей эндокриндик функцияларыбыз начарлап нерв системабыз начарлап уйкубуз начарлап денебиздеги теринин функциялары начарлап себеби дегенде витаминди түздөн түз биздин бүт орган системаларыбызга таасир берет бөйрөктүн ишине таасир берет боорубуздун ишине таасир берет кыскасын айтканда витамин д жетишсиздиги реал түрдө адам организминде көп эле маселелерди жаратып коюшу мүмкүн бирок эң негизги жарата турган маселе ошол чоң адамдарда остеопороз чакырышы мүмкүн же болбосо остемуляция жаш рахит оорусун пайда калышы мү бул жанагы остеопароз сөөктүн үбөлөнүп борпоң болуп калышы борпоң болуп калышы эгер ашып кетсечи организмдеги өлчөмү негизи гипервитаминоз витамин д нормадан эгер ашып кете турган болсо көпчүлүк учурда бул өлүмгө дуушар кылбайт негизи витамин ддан гипердоз болуп өлгөндөрдүн саны өтө эле аз жеа алса статистикалык изилдөөлөрдү карасак деле эмне аз кездешет бирок ошентсе дагы кээ бир орган системаларга баягы өтө ашыкча ашыкча болуп кете турган болсо мисалы нормасынан эки үч эсеге анда бул уже токсический эффект берип адамдын бооруна мээсине таасир берип коюшу мүмкүн бирок көпчүлүк учурда андай эффект байкалбайт сергек жашоо подкасты витаминдин жетишсиздиги адамдын маанайына жүрүм турумуна да таасир этет деп айтпадыңызбы ошо ддан башка кайсы витаминдер жетишпей калганда ошондой абал пайда болушу мүмкүн көпчүлүк учурда адам баласынын нерв системасына таасир берген витаминдер булар б группасындагы витаминдер болот д айрыкча витамин б один витамин б шесть витамин б пять мына ушул витаминдер жетишсиз болуп калганда да адамдын аябай стресс болуп аябай баягы нерв болуп концентрациясы начарлап эс тумуу начарлап нерв системасы начар иштеп жыйынтыгында түрдүү патологиялык абалдарга болушу мүмкүн чач түшө баштасачы көпчүлүк учурда бул витаминдин эмес бул минералдардын жетишсиздигинен болот көпчүлүк учурда мисалы бетке тактын пайда болуусу чачтын түшүүсү бул көпчүлүк учурда железо дефицтитльно анемиянын симптомдору да анан кээ бир учурлада мисалы ниацин жетишпегенде даг ошондой болушу мүмкүн витамин б жетишпегенде мисалы пелагра деген оору пайда болушу мүмкүн кыскасын айтканда чач түшүү беттеги тактардын пайда болуусу көпчүлүк учурда бул темирдин жетишсиздигинен пайда болгон анемиянын симптомдору дарыгерлердин айтымында азыр төрөт оор өткөн аялдардын көбүндө анемия дарты бар экен мындан башка дагы кандай кесепеттерге алып келиши мүмкүн да негизи бул анемия кош ә, бойлуу аялдарда эле эмес жалпы эле аялдарда кыргызстанда айрыкча баардык жаш балдарда өтө глобалдуу маселе болуп жатат бул биздин кыргызстанда эмес жада калса дүйнө жүзүндө глобалдуу маселелерден болуп эсептелет себеби дегенде анемия бул адам организминдеги эң кооптуу оорулардын бири болуп эсептелет анемияга кабылган аял үчүн эң кооптуу нерсе бул организм өнөкөт гипоксияга кабылат да эгерде бизде темир жетишсиз боло турган болсо биздин дем алган абабыз биздин жеген азык заттарыбыз биздин клеткаларга жетпей баштайт биздин клеткалар кадимкидей ачка болуп баштайт кычкылтек жетишпей баштайт ошонун айынан гипоксияга абылат өнөкөт гипоксия болгондо биздин бүт орган системалар иштөөсү начарлайт биздин чачыбыздан баштап тырмагыбыздын учуна чейин түрдүү патологиялык абалдарга кабылат аулады. да адам өзү түшүнбөй жүрө бериши мүмкүн мен эмне болуп атам эмнеге мындай болуп атам эмнеге алсызмын эмнеге чачым түшүп жатат эмнеге ар дайым ооруп атам эмнеге грипп болуп атам тез тез е эмнеге иммунитетим начар деп түрдүү нерселерди кылып жүрө ал адамда анемия болушу мүмкүн мисалы мага кайрылган азыр ар бир аялда ар бир жаш балада анемияны аныктап жатабыз айрыкча темир жеткисинден пайда болгон не бул реалдуу түрдө элибиздин арасындагы өтө глобалдуу нерсе ошондуктан ар бир аял ар бир эне ар бир баласына туура кам көрүү өзүнө кам көрүү анализдерди тапшырып ар дайым жыл сайын текшерүүлөрдөн өтүп анемияны кылдат көзөмөл кылып турбаса биздин элдин ден соолугу эч качан жакшырбайт мен муну жүз пайыз ишеним менен айтам да мына мен жакында эле өзүмдүн кызымды догдурга алып бардым анда дагы баягы гемоглобин түшүп кеткен экен анализ тапшырып көрсөк анан дарыгер ага темирди жазды феритинди жазды бирок аны ичээрден мурда баягы митеге каршы дары ичүүнү сунуштады да ошону биринчи ичкиле он күн андан кейін гана тиги дарын ичкиле көпчүлүк учурда ичте мите көп болгондо дагы адам масқан кандуулукка чалдыгат деп түшүндүрдү Сіз адис катары сіздің кененирээк уксак даушу эч качан гемоглобиндин негизинде препарат жазылып берилбеш керек бир эле темир анемия болбойт да анемиянын үч түрү болот витамин б он эки пайда болгон анемия витамин б тогуз жетишсизинен болгон анемия фольевая кислотанынчы анан темир жетисинен пайда болгон анемия болот ошондуктан анемиянын биринчиден кайсы түрү экенин так аныкташ керек сөзсүз түрдө ферритин железа фольевая кислотага витамин б он экиге анализ тапшырыш керек биринчи этап Қайсы түрү анықта аныктап кейін, кийин анан эгерде врачта ушул сенің кызыңда че құрт курт бар окшойт деген ой боло турган болсо сөзсүз түрдө пцр ыкмасы менен текшерип курттун баягы яйца клеткалары барбы же жокпу ба, аныкташ керек болчу куртка каршы мите курттарга каршы дарылар бул өтө кооптуу дарылар бул конкреттдө жаш баланын боорун талкалайт бөйрөгүн талкалайт нерв системасын талкалайт ал препараттар жөн жок эле баягы гадать этип эле мынтип карап курт бар окшойт деп бере турган дарылар эмес себеби бул өтө серьезный препараттар буларды берүү үчүн конкреттүү түрдө заңын текшерип айрыкча канын да текшерүү болбойт бизде көпчүлүк коллегаларыбыз ошол иммуноглобулин жи дегенди баягы текшерип алат да ошол положительный чыкса эле баарына назначение кыла берет өлі баягы альбеназол мебендазол деген кооптуу препараттарды бирок тилекке каршы аларды сунуштоо үчүн сөзсүз түрдө заңды текшерип Егер ошол жақтан кайсы бир паразит чыккан болсо же гелмин чыккан болсо анда ошол учурда ошол паразитке ылайыкталган препарат сунушталат подряд эле баягы альбендозолду бере берсең жакшы депчи бирок бул да өтө туура эмес нерсе мисалы ар бир паразитке ар бир гельминтке өзүнө арналган препараттар болот ошолорду анализдерден кийин так аныктап андан кийин гана керек а жанагинтип анемия көпчүлүк учурда паразиттер себептүү болот ошого биринчи паразиттерге каршы дары иштеп эч нерсени көрбөй туруп жада калса эмне себептен пайда болгон анемия экенин билбей туруп анемиянын кайсы қайзды түр екенін билбей тұрып мисалы жөн эле баягы паразиттерге шылтап эле аякта бир ә, пайдасы жоқ, зыяндан башка пайдасы жоқ препараттарды сунуштаган бул албетте баланын ден соолугу үчүн кооптуу болуп эсептелет мителерге каршы биологиялық активдүү кошулмаларды жазып берсечи биологиялык активдүү кошулмалар дагы бир пайыз дагы жардам бербейт мителерге бир дагы биологиялык активдүү кошулма далилденген эмес ал дары эмес болсо дагы ал чөптөрдө түрдүү препараттардын кошулмасы болушу мүмкүн мисалы ошондуктан андай чөптөрдү дагы даже бергенге туура болбойт жада калса мите курт деп аныкталбадыбы эч нерсеин кажети жок ар бир бала үчүн берген нерсе бул оюнчук нерсе эмес бул дары болобу витамин болобу бул конфет эмес да мисалы жөн эле бере кое турган шоколад эмес бул деген конкретүү түрдө химиялык элемент бул химиялык элементти ар бир ата эне берүүдөн мурун жети өлчөп бир кезиш керек бул оюнчук нерсе эмес себеби дегендечи анан врач айтты эле анан тиги айтты эле эми врачка ишенем деп коюп баягы ата эне өзүнүн медициналык сабаттуулугунун төмөндүгүнүн айынан бизде көпчүлүк ушинтип берише берет да эми врачка ишенесиң ал деле окудуго бирок азыркы заманда андай ой менен жашоо туура эмес болуп калды себеби азыр ар бир адам критикалык жактан ой жүгүртүүсү керек азыр мисалы өзүңүз жана башында айтып кеткендей врачтарыбыз дагы акчанын жетишигинин айынан айлыктын астыгын айынан түрдүү фарм компаниялар менен иштешип калып атат түрдүү компаниялар менен иштешип калып атат көпчүлүгү мындай учурда ар бир ата эне текшерип экинчи жакты угуп башка врачтардын да пикирин угуп кенен көзөмөл л андан кийин гана эмне бир нерсени бериш керек ичтеги мителер жөнүндө айтып калдык мителердин баягы активдүүлүгүн баса турган кайсы элементтер бар мисалы ашкабактын данегин сунуштап жүрүшөт мен укканданчы ушул жөнүндө бир аз түшүндүрмө бере кетпейсизби мителердин активдүүлүгүн баса турган бир да элемент жок бирок биздин иммунитет гана баса алат мителер биз менен өмүр бою жашайт эч качан мителерден коштошом деп эч бир адам ойлонбош керек жада калса мителерди макул дары менен болобу күчтүү дарылар менен болобу өлтүрсөңүз дагы ал сөзсүз түрдө организмге кирет ошондуктан бул жерде мителерди жок кылууну ойлонбой бул жерде кантип иммунитетті жақшыртып, ошол иммунитет системасы мителерди ар дайым жок кылып тура алат мына ушул нерсенин үстүнөн иштеш керек көрдүңүзбү мителерди жок кылган менен алар кайтып келе берет ал кайра жуга берет мителер менен адам баласы өмүр бою жашайбыз паразиттер менен гельминттер менен ошондуктан биздин эң негизги максат туура тамактанып гигиеналык нормаларды сактап жашоо образын жакшыртып анемияны алдын алып жетишсиз витаминдерди толуктап иммунный системаны жакшы кыла турган болсок мителер өзүнөн өзү эле организмде өлө берет эч зыяны жок заң аркылуу чыгып кете берет сөзүңүзгө каралычы мына адам кээде аллергия болот эмеспи бетине бүдүрлөр чыгып кайсы бир тамакты жегенде дароо бүдүрүлөр чыгып кызарып кытышыпчы айрым дарыгерлердин айтымында бул ошо ичтеги мителер аябай көбөйүп кеткен анан кийин баягы кайсы бир азыкты жегенде алар активдешип анан кийин кан дүргүп ошо аллергияга себепчи болот деп айтышат да ошол чынбы бул эң туура эмес ой эң ката ой себеби дегенде бул жерде аллергия мисалы тамак аштарга аллергия бар да бул жерде по фактам конкретный бир азыкты жеп атканда аллергия болуп атса адам жөн эле мителерге шылтай бербей ал тамактан көрүш керек да мисалычы тамак жеп атасыңбы ошондон аллергия болуп атабы демек тамак себеп болуп атат бул жерде мите курттардын эч кандай кажети жок бул мите курттар темасы эмне себептен көтөрүлүп кетти себеби дегенде ә, адамды ичиңде курт бар деп алдап түрдүү процедуралар жасаганга бир баттарды сунуштаганга жеңил да адамга клизма жасап коюшу мүмкүн кел мите курттарыңды жок кылабыз деп же бир чөп чараларды берип коюшу мүмкүн мисалы бул оңой нерсе себеби дегенде көп адам ойлойт ии ичимде курт бар турбайбы ошон үчүн ушинтип денем кычышат турбайбы деп бирок дененин кычышуусуна аллергияга мите курттардын нөль бүтүн ондон бир пайыз дагы таасири жок сергек жашоо подкаст микрофондо санжи туйтунова подкасттын коногу бекжан турабеков беттин терисинде жашаган демодикоз деген курт бар турбайбы ошол дагы кайсы бир таттуу жегенде же ачуу жегенде канга аралашып анан кийин курттардын активдүүлүгүн күчөтөт дегенчи бул дагы туура эмес ой себеби дегенде демодекко ал нормалдуу түрдө биздин бетибиздин микрофлорасында жүргөн бактерия анан бұл демодекоз деген диагноз жоқ жок негизи кээ бир эле учурларда конкрет түрдө баягы аныкталбаса а бирок жанагынтип демодекоз ушинтип шириндик жегенде активдештирет аркы жегенде берки жегенде деген бул туура эмес ой эгерде адамдын бети кызарып жатса бети кандайдыр бир патологиялык процесске учурап жатса эң биринчи эле колдонуп жаткан гигиеналык каражаттарга көңүл буруш керек андан кийин организминдеги ә, түрдүү мисалы баягы витаминдердин деңгээлине көңүл буруш керек эч кандай патологиялык процесс жокпу мисалы жана айтып кеткендей ниацинге көңүл буруш керек болот ошондой эле организминдеги аллергиялык реакция жокпу кайсы бир затка ошол нерсеге көңүл буруш керек болот көрдүңүзбү бул нерселер өтө маанилүү да менин байкаганым ушу кыз келиндер көп реклама кылганын көрүп калам да мисалы сельдерейдин ширесин ичкиле депчи анан кийин бул абдан денени токсиндерден шлактардан тазалайт деп аябай мода болуп аткандай көрүнөт да эки үч жыл мурда мисалы брокколини көп жегиле шпинатты көп жегиле деген жарнамалар көбөйүп кетти эле эми врач дарыгер катары кандай комментарий бересиз негизги акыркы клиникалык изилдөөлөрдө айрыкча эки миң жыйырма төртүнчү жылы эң көп ооруга кабылганда тескерисинче ушинтип брокколи көп жегендер сельдери көп жегендер шпинат көп жегендер болуп атат да себеби дегенде ушул мына акыркы изилдөөлөр ушул нерсени далилдеди себеби дегенде качан ал заттарды адам ашыкча жей бергенде эми бул эмне зыяны бар бул эң жакшы пайдалуу супер фудта деп да эле жей бергенде тескерисинче биздин эндокриннй системабыз бузулуп айрыкча калкан бес бузулуп түрдүү даже жада калса рак ооруларынын күчөп кетүүсү дагы байкалды клиникалык изилдөөлөрдө брокколи аныкталды ошондо брокколини мисалы көп жегендердин арасынан бүт ушул калкан безиндеги түрдүү маселелер чыгып жеса рак ооруларына чейин кабылгандар кездешти да ошондуктан окумуштуулар азыр конкретүү түрдө айтып атат ашыкча колдонбогула брокколини чектегиле мисалы брокколи жашылча жер жемиш бул сонун деп эле жей бербегиле деп ооба бул баардык адамда калкан безин чакырат деп айта албайбыз бирок ким эгерде күн сайын эле брокколи жей берсе брокколи жей берсе албетте бул ошондой оорулар алып келет ошондуктан андай супер ишенбей мисалы жөн эле иче бербей андай кылбаш керек ооба эми клетчатка тарабынан караганда ә, жакшы болушу мүмкүн бирок сок кылып эмес мисалы кээ бир учурларда тамагыбызга кошуп салат кылып жесек бул пайдалуу албетте а бирок күн сайын эле менин организм тазалайт деп брокколи жеп селдерей ичип анан бир нерселерди кыла берүү бул тескерисинче организмди начарлатат эч кандай пайда жок анан жанагынтип чыгып алып мына менин организмим тазаланды мына мен сонун болуп калдым дегендерге таптакыр ишенбеш керек анын организмдегі оорулар таптакыр башка болушу мүмкүн мисалы ал сельдерейден башка башка түрдүү ыкмаларды жасашы мүмкүн бетине түрдүү нерселерди кылышы мүмкүн жашоо образы жакшы болушу мүмкүн мисалычы канча бейтапты көрдүм селдерей ичип мисалы жакшырбай эле наоборот артка кетип мисалычы башында эффект плацебо боло берет адам өзүн жеңил сезип ичтери баягы өтүп кетсе ичим тазаланып аткан турбайбы деп ойлойт да клетчатка себептүү эле болот а бирок антип баягы ар күн сайын колдоно берип колдоно берип бул жалаң гана эмне зыяндан башка эч кандай пайдасы жок селдерей брокколи чөп жа баардыгын тазалай турган бир чуда бир нерсе катары колдонбой жөн гана азык катары колдонолу мен мисалы витаминдер китебине ошол селдерей шпинат бүт брокколи бүт жашыл баягы ә, заттарга токтолгом аларды азык катары кантип колдонуш керек алардын курамында канча грамм витамин бар кандай минералдар бар бүт жазып кеткем аларды жөн эле бир чуда препарат катары көрбөй жөн эле азык катары колдонуп күнүмдүк тамак ашыбызга колдонуп эле жүргөнсөк ошол бизге пайдалуу да күнүнө канча грамм колдонуш керек күнүнө мисалы мынча грамм колдонуу сунушталат деп айтылбайт бирок сөзсүз түрдө тамактануу рационуңузда жумасына эки үч жолу жада калса күн сайын деле баягы жашылча жер жемиштер болуш керек ошол жашылча жер жемиштердин арасында мисалы помидор бадыраң шпинат мисалы салаттар мисалы түрдүү салатовый листтер деп коет ошондойлор шпинат кошулса авокадо мисалы бүт ушундай жашылча жер жемиштер кошула ошол нерсе жетиштүү а бирок брокколиден күнүнө жүз грамм же шпинаттан мынча грамм же деген эч кандай норма жок ошол эле шпинат салат жалбырактары бөйрөктөгү ташты пайда кылат деп да жүрүшөт э бул канчалык деңгээлде чындык экени далилденген эмес бирок эгер ашыкча жей турган болсо албетте бул да мүмкүн себеби алардын курамында минералдар өтө көп камталган бир жерден окуп калдым апельсин алма дегендерди азыр блендерге тарта коюп эле анан ичкен дагы көрүнүш бар да ошону кандагы канттын курамын көбөйтүп жибериши мүмкүн дегендей божомолду окуп калгам да негизи көптөгөн клиникалык изилдөөлөрдө мисалы жөнөкөй азыкты өзүн жегенге караганда согун ичүү көп калорияны камтыйт да согучу сахардын дагы деңгээли көбөйөт сок болгондочу ошол тараптан караганда көпчүлүк эндокринологдор мисалы сахарный диабети бар адамдарга азыкты мисалы ошол фруктылардын өзүн жегенди сунуштайт согун ичүү тез семирүүгө алып келет деп мисалы сунушташат а бирок кээ бир учурларда мисалы сок кылып ичип турса да эч кандай зыяны жок бизде мисалы эми күндө эле ошентип сок кылып иче берсек же сумузи кылып иче берсек анда албетте бул маселе биздин организмибизгечи а биздин организм эң негизги сиңире турган нерсе биздин оозубузда ұз чайналып шилекей менен аралашып мулцим менен аралашып андан кийин ашказаныбызга түшүп ал жактан обработкадан өтүп ә, баягы туз кислотасынын таасири астында химуска айланып анан организмге сиңсе бул уже башка процесс да мен байкагандан витаминди саткан дагы аялдар алып ичкен дагы аялдар да ошол аялдар үчүн мисалы кайсыл витаминдер өтө зарылды. да аял кайсы витаминдерди ичүүнү унутпашы керек аял киши үчүн эң зарыл болгон бир витамин бар муну негизи мен айтат элем он эки жашка чыгып этеккир келип баштадыбы стабильно ичип керек ар бир аял айрыкча кырк жаштан кийин өтө кош бойлуу болобу кош бойлуу эмес болобу бул витамин ар бир аял заты үчүн өтө маанилүү профилактикалык дозада төрт жүз микрограмм ичилиш керек ал эми лечебная дозировкада бир миллиграммдан беш миллиграммга чейин ичилет бул витамин эмни десеңиз бул фолевая кислота деп да аталат витамин б тогуз бул аял заты үчүн эркектер үчүн деле бирок аялдар үчүн айрыкча өтө баягы маанилүү витаминдерден болуп эсептелет муну жада калса анализ текшербей тұрып дагы ичсе болот бул витаминди себеби дегенде аялдардын организми жүз пайыз бул витаминге муктаж эгерде мысалы аялдың анализінде норма болса фольевая кислота анда төрт жүз микрограммдан ичип жүрүш керек эгерде аз боло турган болсо көпчүлүк учурда токсон беш пайыз учурда аз болот ал учурда албетте беш миллиграммга чейин лечебный дозировкада ичиш керек анан фольевая кислотанын эң жакшы жери бул баягы организмге токсический эффект чакырбайт көпчүлүк учурда биздин заарабыз менен эле сыртка чыгып кетет кош бойлуу кезинде жазат дес кош бойлуу кезинде эле ичишет аялдардын эң чоң катачылыгы ушул да кош бойлуу учурда эле фолевый оксид ичип коет а башка учурда бемарал жүрө берет ошон үчүн кош бойлуу учур болобу кош бойлуу эмес учур болобу бала төрөгөндөн кийин болобу картайган болобу кемпир болобу айырма жок баары ичиш керек бул витаминди ал эми азыктардан алса болобу аны азыктардан дагы алса болот албетте фолиевая кислотага бай азыктар мисалы жаңгак азыктары аябай бай сүт азыктары бай мисалы быштак мисалы фолий кычкылына бай жумуртка дагы фолий кычкылына бай көрдүңүзбү ошондой эле бул фолий кычкылы көпчүлүк учурда мөмө жемиштерде да болот мисалы баягы кулпунайда малинада ошондой заттарда көпчүлүк учурда көп кездешет ошол эле кош бойлуу аял дагы фолий кычкылын ичпей койсо кандай патологияга алып келиши мүмкүн фолий кычкыл ичпей койсо нерв системасы өнүкпөй калат азыр өзүңүз көргөндөй аутизм менен ооруган балдар өтө көп ата эне беймарал жүрө берет врач иштеп жазып берсе ичпейт ошонун айынан баланын нерв системасы өрчүбөй жыйынтыгында баласы жакшы сүйлөй албай жакшы өнүкпөй нерв системасы кыскасын айтканда фолий кычкылы жетишсиз болсо нерв система жабыркайт бирок аутизмдин чыгуу себептери азыр толук изилдене элек да изилдене элек көпчүлүк учурда генетикалык бирок фолий кычкылынын таасири дагы канчалык бир деңгээлде орду бар да азаттыктын сергек жашоо подкастында витаминдер тууралуу сүйлөшүп жатабыз менин аты жөнүм санжи туйтунова маектешим бекжан турабеков эркектер мырзалар кайсы витаминди үзбөй ичиши керек аларга кайсы мұрзалар... керек витамин керектүү мырзалар үчүн эң маанилүү витамин жана айтып кеткендей витамин д өтө маанилүү себеби тестстронун бөлүнүп чыгуусунда мырзаларга витамин орду өтө чоң и мырзалар үчүн дагы фоли кычкылы да өтө маанилүү айрыкча мына балалуу болом деп жүргөн мырзалар үчүн бул өтө маанилүү витамин көп мырзаларда дагы фоли кычкылы жетишсиз болот ошондой эле витамин д эгер кайсы бир витамин нормадан ашып кетсе же жетпей калса мисалы эркектеги агрессивдүүлүктү пайда кылышы мүмкүнбү мүмкүн албетте себеби дегенде айрыкча б группасындагы витаминдердин жетишсиз болуусу витамин днын жетишсиз болушу эркектин кадимкидей эмне маанайына таасир берип жыйынтыгында түрдүү агрессивдүү абалдарды чакырышы мүмкүн бирок көпчүлүк биздин кыргыз эркектери баягы мендеги витаминди текшерип койгула деп барбайт да ооруп аябай кыйналганда гана доктурга барбаса бул витаминди текшертип баруу бул алар үчүн кичине мындай уятыраак да сезилет да ушундай менталитетибиз бар да бизде ооба ооба негизи бул албетте медициналык сабаттуулуктун төмөндүгү элибизде медициналык сабаттуулук төмөн болгон үчүн ушундай абал пайда болуп атат да эми ошол көйгөйдү кантип жойсо болот ошол көйгөйдү жоюу үчүн мен атайын ушул витаминдер тууралуу чындык китебин жаздым адам окуу менен гана сабаттуулугун жакшырта алат билим алыш керек билимге умтулуш керек бизде кыргыздарда эң жаман касиет баары өзүнчө билимдүү да көп нерсени билген негизи эң түркөй адам өзүн көп нерсени билем деп эсептейт да антип билимдүү сезе бербей ушул китеп окуп айрыкча мына ден соолукка тиешелүү кыргыз тилинде китептер жокко эсе биздечи бул витаминдер тууралуу чындык авторский алгачкы китептерден болуп эсептилет бул ошондуктан ушул китепти оқып сауаттылығын жақшыртып медлит деген тиркеме ачканбыз медлит тиркемесине кирип түрдүү макалаларды окуп вебинарлар менен таанышып көрүп түрдүү пайдалуу видеоларды көрүп эмне медициналык сабаттуулугун жакшыртса болот биздин азыр эң негизги иштеп жаткан нерсебиз ушул элдин медициналык сабаттуулугун жакшыртуу элдин медициналык сабаттуулугун жакшыртпайынча медицина жүз пайыз жакшырса дагы элдин абалы жакшырбайт ар бир адам канчалык медициналык жактан сабаттуу боло турган болсо ошончолук ал ден соолугуна туура кам көрөт ошончолук ал өзүн жакшы карайт бирок илимдин тили так анан реалдуу болот да мисалы илим аларга сыйқырды убада кылбайт сен муну ичсең эле жакшы болуп кетесиң жашарып кетесиң супсулуу болуп каласың деп айтпайт алар деген сизге окшоп мисалы анализ тапшырыш керек анан кийин жыйынтыгына карап билебиз деп айтып атпайсызбы берки адамдар болсо сиз муну алсаңыз эле мына бир он күндөн кийин жакшынакай болуп каласыз айыгып кетесиз деп убадаларды берип өзүнө көп жоопкерчиликти алып алып атпайбы ошондуктан биз дагы эч качан токтобостон азыр элдерге ушул нерселерди жеткирип кандай адам шарлатан кандай адам алдамчы анын белгилери кандай болот кандай сөздөрдү айтат бүт ушул нерсени азыр жеткирүү алек болуп атабыз да мен мисалы башында чыкканда көп адамдар түшүнбөйт болчу бирок үч жылдан бери аракет кылып азыр элдер тармактык маркетингтерге алданбай калышты ишенбей калышты алдангандар баягы эми айыл жергесинде инстаграм тик токко кирбей маалымат албай жүргөндөр алданышы мүмкүн бирок мисалы менин баракчамда эки жүз миңге құл адам бар Бұл эки жүз миң деген албетте көп адам ошолордун ар бири эле сабаттуу боло турган ал жакынына айтат тууганына айтат угат мисалы маалыматтарды көрөт мен ойлаймын азыр биз ә, далилденген медицинаны жеткиликтүү деңгээлде эл арасында пропаганда кыла алдык жада калса мисалы тиркеме ачканга чейин жетиштик тиркемеде жүз элүү миң адам катталган бул албетте кыргызстан үчүн кыргыз тилдүү аудитория үчүн бул өтө масштабдуу көрүнүш биздин командада кырк беш врач турат кырк беш врач азыркы учурда ушу элдин сабаттуулугун жакшыртып элдин ден соолугун жакшырталы деп tınımsız hareket kılıkan uçu. Kayradan vitaminlerine kayıt alın. Misal vitamin de kanti bir gerek. Misal içkenden giyin ne salış gerek bir de daim hala içip çürüyüş gerek bir. Ne gizli vitaminler de söz tırdı. Acın ayıp etken birinci alıp açık görüyoruz. Ondan giyin cetsiz ekenine ınan ağız. Ondan giyin kankırıttı var bir adamla individualda dozanı tanıdayız. Al dozanı 30 gün içe et. отуз күннен кийин кайра көрөбүз витаминдерди кандай деңгээлде өзгөрдү кайра улантыш керекпи улантсак кандай лечебнай дозировкада улантабызбы же профилактикалык дозировкада улантабызбы мына ушундай деңгээлде жүргүзүлөт да чыгарабыз эми дагы бир көйгөй бар да мисалы базарга барсак жада калса дүкөндөрдө деле бир топурак саткан бөлүмдөр ачылыптыр да ошол топуракты жеген канчалык пайдалуу ушуну айта кетсеңиз негизи топуракты жеген бул өтө кооптуу абал болуп эсептелет бул көп тармактан караганда да адам үчүн эң зыяндуу нерсе айрыкча бөйрөктүн таштардын пайда болуусуна бул өтө чоң тамак аш сиңирүү системасынын функциясын бузат ошондуктан адам топурак жеп жыргап жүрө бербей сөзсүз түрдө эмнеге топурак жегиси келип атат эмне себептен ушинтип топуракка тартып атат апетти ушул нерсенин үстүндө иштеш керек көпчүлүк аялдар бул нерсенин үстүндө иштебейт негизи анемиянын айынан ушундай болот да негизи көпчүлүк учурдачы анемиясын текшербей жүрө берет ошондуктан мага да мисалы көп, мисал, көп топурак жеп кайрылган катталуучулар болгон анемиясын дарылаган соң эле топуракты көргөндө кускусу келип башташты курутту көргөндө кускусуз келип башташты көрдүңүзбү жөн гана элементардуу анемияны дарылоо менен гана андай зыяндуу топурактан кутулса болот ошол топурактарды сиздер изилдөө жүргүзүп көрдүңүздөр беле биздеги сатып аткан топурактардын курамында эмне бар балким аякта бир бактериялар болушу мүмкүнбү мителер болушу мүмкүнбү дегендей албетте жүз пайыз мителер болот бактериялар болот бул талашсыз нерсе себеби дегенде бизде эч бир топурак мисалы конкретү түрдө санитардык нормалардан текшерилбейт жөн эле бир жерлерден барып казып алып келип эле анан сата берет да мисалычы ага каяктан ишенебиз мисалы бул бир жагынан ошол жанагы мите курттардын түшүүсүн шарттайт түрдүү оорулардын таралуусун шарттайт мисалы түрдүү өлүк адамдардын калдыктарын жеп алышы мүмкүн адам ошондуктан кичине мындай топурак жегэрден мурун адам ойлонуш керек да кальций жетишпегенден улам жеши мүмкүн да туурабы топурак жок кальций жетишпегенден улам топурак жебейт топурак жеген жеге, бул көпчүлүк учурда железо дефицитн анемияда железо жетишпеген темир жетишпеген бул өтө коркунучтуу оору эң биринчи орунда азыр бүт нерсени унутуп эле биздин элибиздин арасында ушул анемияны дарылоо менен алектениш керек эл арасында анемияны дарыламайынча эч качан элдин ден соолугун жакшырта албайбыз мен мисалы ушул канчалаган бейтаптар анемиясы менен кайрылып атат баардыгы айыгып атат кудайга шүгүр бүт айыккандан кийин эле баягы букет букет болгон симптомдор жоголуп атат элестетиңиз терисине тиешелүү көйгөйү барбы настроениясына тиешелүү көйгөйү барбы чачынабы башынабы тырмагынабы деге койчу бүт жерге тиешелүү көйгөйлөр анемияны дарылагандан кийин эле жок болуп атат бул албетте реалдуу нерсе себеби дегенде анемияны жок кылганда дароо биздин организм биздин клеткалар биздин ткандар биздин органдар кычкылтекти жетиштүү кабыл алып жетиштүү түрдө тамак аштарды азык заттарды кабыл алып жыйынтыгында абал жакшырат бизде мына кыргызстанда жүрөк кан тамыр қаза каза тапкандар көбөйүптүр да акыркы жылдарычы анан инсульт дартына чалдыккандар мына ошол оорулардын алдын алуу үчүн баягы өзүңдү сактап профилактика кылып анан кандай ә, витаминдерди ичип жүрсө болот да ә, мындай жүрөк кан тамыр системасына тиешелүү ооруларды сақташ үчүн витаминдерден де маанилүү болгон нерселер бар да бул жашоо образын жакшыртуу суу менен болгон мамилени оңдоо физикалык жактан активдүү болуу аба менен болгон мамилени оңдоо күн менен болгон мамилени оңдоо тамак аш менен болгон мамилени оңдоо уйку менен болгон мамилени оңдоо гигиеналык мамилени оңдоо мисалы көрдүңүзбү мына ушул нерселерди оңдоо инсульт инфаркт жана башка жүрөк кан тамыр системасына тиешелүү ооруларды алдын алууда өзгөчө мааниге бүт ошол инфарктка инсультка кайрылган адамдарды карап көрсөңүз жашоо образы начар же туура эмес же уйкусу начар ар дайым стресс мисалы жакшы эс ала албайт дем алуу көнүгүүлөрүн жасабайт мисалы сууну жеткиликтүү деңгээлде ичпейт каны коюу мисалы кардиологтун көзөмөлүнөн өтпөйт липидный спектр каглограмма деген анализдерди өмүрү тапшырбайт аларды көзөмөл кылбайт давлениянын дарысын бир ай ичет дагы ошо бойдон таштайт мисалы а мен өмүр бою иче берет белем деп жүрөт мисалычы бул дагы баягы келип келип эле баягы эле элдин сабатсыздыгынын айынан эле ушундай абалдар келип чыгып атат ошондуктан биринчи мындай абалдарды профилактика кылыш үчүн витаминдерге чуркабай сабаттуулукту жакшыртып жашоо образы жакшыртууга чуркаш керек бул жерде эч бир витамин жардам бербейт андай учурларда мисалы акыркы кезде адамдар өзүнүн жашоо образын өзгөрткүсү келіп жалаң жер жемиш жашылча жегенге өтүп атат да эми негизи ә, биздин баардык адамдын деги койчуал көчмөн болобу же шаарда жашайбы же айылда жашайбы айырма жок ар бир адамдын тамактануусу толук кандуу балансталган болуш керек да бул деген сөз эмне ар бир тамактануубузда эт азыктар болуш керек май болуш керек жаңгак азықтар болуш керек дан азықтар болуш керек жер жемиштер болуш керек мөмө жемиштер болуш керек сүт азыктары болуш керек сбалансированный питание деп коет биз мисалы могу тамак жаман тиги тамак жаман деп айтпашыбыз керек баардык тамак жакшы анан биздин мисалы өзүбүзгө тиешелүү болгон түрдүү улуттук тамак аштарыбыз бар аларды да четке какпаш керек алар зыян камыр оокаттарды жебеш керек бул албетте түркөйлүк андай сөздөрдү айтуучу баардык тамак жакшы болгону тамактын сапатына көңүл буруш керек кандай ун колдонуп атасыз кандай май колдонуп жатасыз кандай эт колдонуп жатасыз кандай мөмө жемиштерди алып атасыз ойду келди эң барып туруп эң арзанын алып атасызбы же сапатына карап мисалы кой сапаттуусун алайын деп алып атасыз мына ушул нерселерге көңүл буруш керек тамак аш канчалык сапаттуу боло турган болсо ал баягы биздин ашкананын тамактарын жейби башка ашкананын тамактарын жейби организмге жалаң гана пайдасын тийгизет ошондуктан бул жерде адам баласы тамактын сапатына өзгөчө көңүл буруш керек анын даамына мисалы анын жасалуу процесстерине аны кантип жеп жатат мына ушул нерселерге көңүл буруш керек а бирок жанагынтип мисалы жашылча же жемиштерди жеш керек эт жебеш керек анан курулган тамак жебеш керек деген бул албетте туура эмес мен андай тарапты колдобойм жада калса мен мисалы өзүм дагы автордук нутрициология курсун өтүп жатам көп адамдарга адамда ошентип чектөөлөр менен чектөөлөр менен мисалы муну жебе тигини жебе деп айтып отуруп адамда бир өтө кооптуу оору пайда болуп калышы мүмкүн да расстройство пищевого поведения деген адам ошентип муну жебе тигини жебе тиги муну зыян деп отуруп бир даы тамакты жебей калышы мүмкүн элестетиңиз бул психологиялык оору муну дарылаш өтө оор мисалычы анорексия анорексия болот андан кийинчи тамак кандай гана даамдуу болбосун тамакты көргөндө кускубуз келип калат бул өтө жаман оору ошондуктан бул тамак зыян тиги тамак зыян аны жебе муну жебе деп эле адамдардын башын айландыра бербеш керек ар бир нерсенин өзүнүн өлчөмү болот ар бир нерсенин сапатына көңүл буруп колдоно турган болсок баардык тамак аш сонун баардык тамак аштын бизге энергетикалык баалуулугу бар биздин организмибиздин иштөөсү үчүн жардам берет ошондуктан да рахат менен тамактанып жашаш керек мындан жүз жыл мурда кыргыздар мисалы кымыз ичкен сүт ичкен айран ичкен ошого жараша тиштери дагы бекем болгон экен бирок могу советтер ә, союзунун маалында чай ичкенге абдан көндү да организмчи азыр ар бир үйгө кирсеңиз чай ичип турабыз да биз тамак менен да ичебиз мына ушул чайды дагы көбүчү ә, ден соолукка зыян дешет го чайдын курамында танин деген зат бар да ошол танин деген зат биздин ашказаныбызга түшүп ә, жана эле айтып кеткендей темирдин сиңүүзүнө тоскоолдук жаратат бүт чай ичкен адамдар анемия менен жабыркайт ошонун айынан жана тиши бузулат ичи бузулат башка жагы бузулат көрдүңүзбү чай конкретноайа кара чай ушундай таасир берет ошондуктан кара чайдын ордуна мелиса ичиш керек ралмашкан чайын ичиш керек көк чай ичиш керек башка чайлардын түрү көп мисалы кара зиренин уругун демдеп алып чай калып ичиш керек варианттар өтө көп бирок тилекке каршы биздин адамдар келип келип эле баягы кара чайга эле ыкталып эле ошону эле ичип эле шакыйым кармап атат анан мынтип атам тигинтип атам деп эле колдоно берет тилекке каршы бул албетте ден соолук үчүн өтө кооптуу сүт кошуп ичсечи сүт кошуп ичсе дагы болот мисалы көк чайга башка чайларга сүт кошуп иче бериңиз эч маселе жок кара чайга кара чайга сүт кошуп ичсе андан бетер анын терс таасири көтөрүлүшү мүмкүн да эгерде сүт кошуп иче турган болсо себеби дегенде сүт дагы чай дагы экөө тең темирдин сиңүүсүнө тоскоолдук кыла турган нерселер да көрдүңүзбү ошондуктан кара чай эмес башка деле чайлар бар мисалы ошолорго делесүт сүт кошуп ичсе сонун болот мисалы эт жеп атса кайнаган этти жөн эле кайнак суу жеп койсо болады да туурабы кайнаган суу менен эле жеп койсо болот кара чай үчүн эч кандай кажети жок бул жерде түркиядагылар тамак менен сөзсүз суу ичет экен а чайды иче турган бир башка өзүнчө убакыт болот экен түрктөрдүн чайына биздин чайларды салыштырбай эле коюш керек негизи кээ бирлер ойлошу мүмкүн түрктөр жыргап эле кара чай ичип жүрбөйбү алардын кара чайы таптакыр башкача чай аларга өтө сапаттуу болот анан түрктөрдүн организми да өзгөчө ал кыргызстардын организминдей эмес ал анан түрктөр өзүңүз көргөндөй жер жемиштерди мөмө жемиштерди эт азыктарын өтө көп колдонот биздин тамактануу адатыбыздан алардыкы намного мындай качественный да ошондуктан аларга салыштырып эле биз да кара чай ичип жүрө бербешибиз керек сергек жашоо подкасты сергек жашоо түрмөгүндө бүгүн витаминдер жөнүндө сүйлөштүк доктор бекжан турабеков бизге кызыктуу жана пайдалуу маалыматтарды бөлүштү менин аты жөнүм санжи туйтунова бизди укканыңыз үчүн рахмат эгер подкаст сизге жаккан болсо башкаларга да бөлүшүп койгонду унутпаңыз сергек жашоо сергек жашоо азыркы медицинанын жетишкендиги жана адамзатты апааттан сактап калган илимий ачылыштар дарылоонун жаңы ыкмалары тоо боорундагы айылдан алыскы олимпке чейинки жолду баскандардын өрнөктүү тажрыйбасы коомдук саламаттык азаттыктын сергек жашоо подкастын угуңуз подкастты apple google spoтtify аянтчаларынан жана азаттык чекит орг сайтынан таба аласыз Сергей Чашуа.